Кыргызстанда франчайзинг тармагын өнүктүрүү экономиканы калыбына келтирүүгө жана чакан орто бизнести колдоого олуттуу салым кошо алат. Франчайзинг өтө чоң социалдык мааниге ээ, анткени ал кыска убакыттын ичинде Кыргызстан үчүн миңдеген жумушчу орундарын түзө алат жана өлкөнүн социалдык экономикалык абалын жакшыртууга мультипликативдик таасирин тийгизет. Учурда дегеле бизнес жаатында адамдын ишкердик жаатында аянчаларды түзүп берүү бул бирден бир мамлекеттин чоң бир приоритеттери жана максаттары милдеттеринин бири деп эсептейбиз. Бүгүнкү иш-чара биз бир гана бул бизнес багытында эмес, социалдык тармактагы иш-чара, багыттагы иш-чара деп айтсак болот. Себеп дегенде бүгүнкү иш-чарага аймактардагы жаш ишкерлерди, дегеле ишкерлерди колдоо биз чоң приоритет кылып алдык. Ар бир районго, ар бир шаарга бекер квоталарды бердик. Бардыгы кийинен келип бүгүнкү ушул форумга катышып жатышат. Форумдун жүрүшүндө Кыргызстандагы белгилүү атамекендик жана чет элдик компаниялардын негиздөөчүлөрүнүн презентациясы тартууланды. Форумга катышкан көрүүчүлөргө бизнести кантип баштоо керектиги, бизнес үчүн пайызсыз насыя алуунун жана инвестицияларды тартуунун жолдору тууралуу кеңири кеп-кеңештер берилди. Маселен, иш-чаранын жүрүшүндө спикерлер өз тажрыйбасы тууралуу кенен айтып берип, бизнес кейстерин менен бөлүштү. У этой страны огромное будущее. У этой страны бизнес өлкөнүн экономикасынын кыймылдаткыч күчү. Алардын өнүгүүсү үчүн аларды колдоо керек. Ошондой эле бизнес өнүктүрүүгө жардам бере турган жаң адамдар менен тааныша турган аянтча да керек. Бул иш-чара мына ушунун баарын камтыйт. Дегеле Кыргызстан жаңы бизнес баштап жаткандарга уникалдуу жер, өтө сонун аймак. Жизнь папы, мамы, детей, родителей. Бул иш-чарада мен спикер болом. Менин бүгүнкү темам маркетинг стратегия. Именно маркетингдик стратегия компанияларды чоң масштабка чыккан жардам берет да, башкалардан айырмаланып уникалдуусун көтөрүп бренди кылат да. Ал эгерде компания жакшы маркетинг стратегия болсо, келечек аябай кең болот. Башка өлкөгө чыга алат, инвесторлорго дагы аябай кызыктуу проекттер болот да. Көбү сурашат да, эмнеге Кыргызстанда бизде бизнестер аябай мындай арзан болот, эмнеге бизге инвесторлор келбейт депчи. Негизи эле биздин көп компанияда мына тилекке каршы алдыга койгон 10-20 жылдык чоң максаттары жок да. Мисалы, эгерде жумушту эмне эле баштап жатса деле, даже кичинекей иш болсо деле, бизнес болсо, анын амбициясы, анын стратегиясы дүйнөлүк масштабта болуш керек да. Ошону бүгүн карасак айтып беребиз. Кыргызстандагы Биз Франчайз жана CEO Academy of Growth'тун негиздөөчүсү, франчайзинг боюнча эксперт Сайкал Асылбекова франчайзинг форуму Кыргызстанда 3-чү ирет өтүп жатканын белгиледи. Бул 3-чү франчайзалар форуму. Биринчиси 21-чи жылдын 3-чү мартында өткөн, экинчиси 15-чи январда Орусияда, ошо 15-чи январда Орусияда Кремльде өткөн болчу. Атамекендик биздин франшизалар ошол жака чыгып, өзүнүн филиалдарын Россияга ачып жатышат. Анан 3-чүсү бүгүн болуп жатат. Мен ойлойм, бул аянтчада көптөгөн адамдар өзүнө өнөктөш табат, көптөгөн ишкерлер бул жерден өзүнө каржылоо алып кете алышат, же болбосо жаңы идеяларды, жаңы баягы өзүнө бизнесин өнүктүрүүгө куралдарды алып, жакшы өнүгүүгө аттанат деп ойлойм. Ишкерлердин башын бириктирген иш-чарага 60 ашык атамекендик жана чет элдик франшизалар катышты. Келгендердин саны 1000 адамга жетти. Биз бул форумга чакыруу менен келдик. Мен эми азыр кийинки учурда бир кофейня ачайын деп аттым эле, ошого пайдасы тийип калабы деп кофейня ачып, анан франшизага кылсам кандай болот деп ошол немеде келдим да. И посмотрел, очень много интересных франшиз, на самом деле, даже зарубежные здесь представили свои. Мен бул иш-чарага Москвадан бери келдим. Алдыңкы жана чет элдик франчайзингтер менен таанышуу анын приоритеттери жөнүндө. Бул пайдалуу, чындап эле франшиза ачууга татыктуу, түшүнүү үчүн келгем. Чынында абдан кубанычтамын. Бизде бизнес чөйрөсү мыкты өнүгүп жатыптыр. Бул мени өзгөчө кубандырды. Из Кыргызстана, из Турции. Вот, связываем и все продаем на рынках СНГ. Белгилей кетсек, Биз франчайз франчайзинг чөйрөсүндө кызматтардын толук спектрин көрсөтүп, франчайзингтерди иштеп чыгуу, пакеттөө, сатуу, колдонуу көрсөткөн Кыргызстандагы биринчи консалтинг компания болуп эсептелинет. Жанар Эсенова, Келдибек Уланбеков, СТВ.